Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Mehrimdi urayımdı Allah Taala'nın atımenen başlap jaratkan Allah Taala'ga maqtao aytıp, Peygamberimiz Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavat aytıp sözübüzdü başlayбыз. Урматтуу жамаат, жараткан Аллах Таала мээримдүү, урайымдуу зат өз мээримдүүлүгү менен бүгүн биздин арабыздан кош айтышып кеткен бул бир тууганыбызды Мухтар акабызды рахматына алып эйиштен орун берсин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жаназага келгенде эки нерсе болот дейт. Эгер келген адамдардын арасында ыймандуу, жакшы, салих адамдар болсо, өткөн майыттын күнөөсү кечирилет дейт. Эгер келген адамдардын арасында күнөөкөр, бузугу жамандар болсо, өлгөн майыт Мухтар абабызга окшогон намазкан, ыймандуу инсан болсо, ошол өткөн майыттын урматына тирүүлөрдүн күнөөлөрү кечирилет дейт. Жараткан Аллах Таала мына ошол келгендер дагы салих, өткөн бир тууганыбыз дагы салих инсандардын катарын толуктоосун насип кылсын. Аллах Таала кереметтүү Кур'ан-ы Каримде сиздерге дайым эскертип жүргөндөй, өзүнүн пенделерине кайрылып, «Я юхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Эй Алланын барлыгына бирлигине ыйман келтирген пенделер, Алладан чыныгы коркуу менен коркула. Кудайдын акын бергиле. «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Мусулман абалыңарда гана жан бергиле. Ыйман менен гана өлгүлө. Мусулман абалда жан таслим кылгыла дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, Кудайдан чыныгы коркуу. Бул мен корком, Кудай улуу деп эмес, мына ошол Кудайдын акын берүү, Кудайдын буйруган парздарын аткаруу. Кудай адал деген нерселерди адал, арам деген нерсени арам деп, мына ошол нерсени туюп жашоо. Жараткан Аллах Тааладан мына ушундай бир улуу күндө бир тууганыбызды акыркы сапарга узатып атып, жалбарып суранарыбыз, оолу ушул жердеги жалпы маркумдарды. Андан кийин мына ошол тирүүлөргө Аллах өзү ырайым кылып, өзү сүйгөн ибадаткөй пенделердин катарына кошсун. Жараткан Аллах Таала Араф сүрөсүнүн 34 аятында «Ва иза жаа ажалухум ла ястахируна саатан ва ла ястакдимун». Эгер бир пенденин ажалы келсе, Аллах Таала бир секунд кечиктирбейт дагы, эртелетпейт дагы дейт. Кээде тууганыбыздан айрылганда, атабыздан айрылганда, энебизден айрылганда кайгырып, мусибат болуп кээ бир туура эмес, тагдырга каршы сөздөрдү айтып беребиз. Мына ушул нерсе туура эмес. Жараткан Аллах Таала ар бирибиздин жашообузду, өмүрүбүздү, рызкыбызды чектеп койгон. Аллах Таала арабыздан бүгүнкүгө окшоп бирөөдү алган болсо, мында да жакшылык бар. Сиз экөөбүзгө жашоо берип, тирүү жөн койгон болсо, мында да Кудайдын бир неаматы, хикматы, жакшылыгы бар. Аллах Тааланын ар бир иши бул пенделерине өтө бир ырайымдуулук, мээримдүүлүк. Кээ бир адамдардын бул дүйнөдөн өтүүсү бул биз үчүн мусибат, кайгы. Бирок ошол эле учурда биз негизги биле турган нерсе, бул дүйнөдө эч ким калбайт. Бул дүйнөдө албакау лилlah, бул түбөлүк калуу, бул Кудайга гана таандык нерсе. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Кур'анда Рахман сүрөсүндө «Куллу ман алейха фан», дүйнөдөгүнүн, жердегинин баары жок болот, жок болуучу, бул дүйнө менен кош айтуучу, «Ва ябка важху раббика зул жалали вал икрам». Улуу Аллах Тааланын гана заты калат дейт. Алладан башка бардыгыбыз бул дүйнөдө бир убактылуу экенбиз. Бул дүйнөдө түбөлүк кала турган зат бул жараткан Аллах Таала өзү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадисинде бул дүйнөдө эч ким калбаары анык экен. Эртедир кечтир баарыбыз ушул жерге келет экенбиз. Мына ушул жерге келгенде мээримдүү пайгамбар өзүнүн куттуу хадисинде айтат: «Ла тазалу кадама абдин». Пенденин кадамы кыямат күнү 1 грамда жылбайт. Хатта юсалан арба, 4 нерседен суралмайынча дейт. Адам өлгөндө, кыямат болгондо, Аллах Таала бейишке дагы, тозокко дагы жылдырбастан туруп, 4 нерседен сурайт экен. Ушул 4 нерсеге жооп бермейинче, бир дагы адам 1 грамда жыла албайт дейт. Мына ошолордун биринчиси ан умрихи фима афна, өмүрүңдү эмне менен өткөрдүң? Мен сага 60 жыл, 70 жыл, же Мухтар агабызга окшоп 46 жыл, 47 жыл өмүр бердим. Ал өмүрдү эмне менен өткөрдүң деп, Кудай эң биринчи өмүрдөн сурайт экен. Өмүрдүн баалуулугу ушунчалык экен, өмүрдөн бир сурап, хадисте экинчисинде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: «Ва ан шабабик». Экинчиси мына ошол жаштыгыңнан сурайт. Фима абла, жаштыгыңды, күчүңдү эмнеге жумшадың? Мына ушунан сурайт, андан кийин бейишке же тозокко жылдырат дейт. Демек Аллах Таала бизде өмүрдөн 2 жолу сурайт экен.
жалпы өмірден bir сурайт экен. Жалпы өмірге отчет беріп, жооп беріп бүтсеңіз, жаштықтан отдельно сурайт экен. Кээ бир могул жерде, биздин татар айылында аксакалдар саналуу калды. Басымдуу бөлүк жаштар калдык. Канчалаган аталарды аксакалдарды алып кеп могул жерге сапарга, акыркы сапарга узатып атабыз, жараткандын колунда тапшырып атабыз. Бирок көпчүлүк жаштар калдык. Жараткан Аллах Таала эскертүү берип, бүт өмүрдөн bir сураса, анан жаштыктан дагы bir сурайт экен. Үчүнчүсү ва ан малихи мин айна иктасаба ва фима анфакт. Акчаны кайдан таптың, байлыкты кайдан таптың? Тапканыңдан bir сурайт экен. Кай жака жумшадың? Андан дагы bir сурайт экен. Анан көбүнчө эле мечиттерде, жумаларда, айт намаздарда, жаназаларда сөз угуп атабыз, илим үйрөнүп атабыз, молдолордун насаатын угуп атабыз. Мана ошол уккан насаатка канчалык амал кылдың, кылбадың, ушунан дагы bir сурайт экен, урматтуу жамаат. Демек, дайым эле мен сиздерге баса белгилеп айткандай, өмүр келбестен бурда ойгоно турган, аракет кыла турган, же болбосом фафирру илаллахи инни лакум минху надирун мубин, Кудайга чуркагыла, Кудайга кайткыла, мен силерге Кудайдан ачык айкын эскертүүчүмүн деп жараткан Аллах Таала пайгамбардын тилинде айткандай, Кудайга кайтыңыздар деп дайым эле айтып атабыз. Бирок канчалык бир деңгээлде өзгөрүү болгону менен мечиттерибиздин саны ашкан жок, жамаатыбыздын саны көбөйгөн жок, ыймандуулардын саны көбөйгөн жок, багымдатта, куфтанда, пешинде биздин мечиттер толуп кеткен жок. Жараткан Аллах Таала бул жерге кабырга келгенде, урматтуу менин бир туугандарым, аталарым, агаларым, намаздан сурайт. Эгер намаз жакшы чыкса, намазыбыз ийгиликтүү өтсө, андан кийин калган иштерди сурайт. Кээ бирөөлөр айткандай, жүрөгүң таза болсо болду, ниетиң түз болсо болду эмес. Намазың таза болсо, намазың түз болсо болду. Намаздан сурайт. Ашып қалса, андан кейін намазың жақсы шықса қалғанын сұрайды. Егер намаздар ийгиликтүү шықпаса, анда қалған нәрседен сурабайт экен. Урматтуу жамаат, мээримдүү Аллах Таала кайра-кайра эскертүү берип, кайра-кайра мүмкүнчүлүк берип, бизге өзүнүн көп бир неаматтарын берип атат. Яқинуна би анна саадатул муъмин хакикия хия фил ахирати ла фид дунья. Барыбыз билебиз, чыныгы бактылуулук, түбөлүк жашоо бул акыретте экенин. Бирок ошого карабастан акыретке даярдангандар өтө аз. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Кур'анда: "Ва аммаллазина су'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatис samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra mazdud." Аллах Таала Кур'анда бизге кайрылып, чыныгы бактылуулук, бейишке кирүү менен, бейиште калуу менен сүйүнчүлөнгөн бактылуулар, алар кыяматта Кудайдын ыраазычылыгына жеткендер, Кудайдын ыраазычылыгын алгандар, халидина фиха, алар бейиште түбөлүк калышат. Алар асман жер жок болгонго чейин, асман жер турганга чейин бейиште турат. Жараткан Аллах Тааланын буларга бейиште берген неаматы гайра мажзуз, бул түбөлүктүү эч бир түгөнбөй турган, ада болбой турган ушундай бир чоң неаматтар дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадисинде: "Ад-дунья сижнул муъмин ва жаннатул кафир." Дүйнө бул ыймандуу үчүн бир кишен, түрмө сыяктуу, ал эми капырлар үчүн бейиш сыяктуу дейт. Ибн Хажар ал-Асқалани күндөрдүн биринде өтө бир улуу аалымдардан жакшы кийинип, бардар болуп көчөгө чыкса, өтө бир кор болгон, бомбуж болуп калган, эч нерсеси жок, көчөдө жашаган капыр яхуди жолугуп: "Эй Ибн Хажар, пайгамбарыңдын айткан моундай сөзү бар. Бул дүйнө ыймандуулар үчүн сижнул муъмин, ыймандуулар үчүн түрмө, ал эми капырлар үчүн бейиш деген. Бирок сенин абалыңды кара, бир жакшысың, ыймандуусуң, ошол эле учурда бир бейиштегидей жыргап жашап жүрөсүң. Ал эми менин абалымды кара. Капырлар үчүн бул дүйнө бейиш деген эле бейиш эмес эле, бомбуж болуп үйүм жок, көрүм жок, ушинтип кыйналып жашап жүрөм. Бул пайгамбардын сөзү мага чечмелеп берчи" дейт. Десе Ибн Хажар ал-Асқалани: "Аллах Таала сени бул дүйнөдө туура акыбалың жакшы эмес экен, абалың оор экен. Бирок ошого карабастан сени кыяматта күтүп турган азапка салыштырмалуу, ушинтип бомбуж болуп, кыйналып, азап чегип, ачка, суукта, башкада ушинтип жүргөнүң тиги дүйнөдө сени күтүп турган азапка салыштырганда бейиш сыяктуу" дейт. Өзүң көрүп тургандай бардар жакшы, өтө бир кенен жашоодо, бир жыргал жашоодо жашап атамын, мен мусулман. Бирок менин ушундай бир жыргап, рахаттанып жашаган жашоомду пайгамбар түрмө сыяктуу деген. Эмне үчүн? Анткени бейиште Кудай Таала мага даярдаган неаматтарга салыштырганда бул дүйнөдө канча бардар жакшы жашоодо жашабайын, түрмө ал бейишке салыштырмалуу бир тозок сыяктуу, түрмө сыяктуу деп жооп берет. Демек, биздин бир аз ибадатыбыздын айынан,
orozobуздун, zeketibиздин айынан мээримдүү Аллах Таала бере турган бейиш, бул өтө бир чоң неимат, урматтуу туугандар. Аллах Таала мээримдүү экен, ырайымдуу экен, пенделерине өтө сүйкүмдүү экен, көп бир неиматтарды берди. Ya ibadallah, ey Kuday'ın pendeleri, ya men akramakumullahu Teala bi ni'metil imani billahi Teala vel yevmil ahir. Ey Kuday özüne iman keltirip, musulman kılıp, musulmançılık nimetin bergen. Kıyamet gün kabırdın bar ekende işengen imandular. Mana oşonday işenişti bergen ulu nimetli neleri? İstaiddu li yevmir rahil ma dametil arvahu fil acsat. Ey Kuday'ın barlığına iman keltirgen pendeler, köçe turgan künge, muhtar akaga okşap, kabırga kele turgan künge dayardangıla. Jaratkan Allah Taala deneňerden ruhuňardy almayınça deydi. Deneňde canın barby? Allah ruhuňdu berip turaby, köçe turgan künge, kabırgan kele turgan künge dayardangıla deydi. Merimdүү Peygamber özünün kutu hadislerinin birinde, künderdin birinde ötüp kabırdın janынан baratıp, bir kabırga toktayt dagı, şu biz siyaktı kabırga jakın kelgende, muna ol kimnin kabırı deydi. Sahabalar aytışat, ya Resulallah, bul balançanın kabırı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, muna uşul insan engsegen nerseni bilesiňer mi deydi. Silerdin koluňardagy bardyk dünýeden buga hazır, Allah mümkinçilik berse, 2 rekat şaşıp puşup okup algan namazdın soğuğu bütündey dünyadan artık bul adam için deydi. İza mata ibn Adam inqata amaluhu illa min salas. Eger adam balası ölse anın amaldары toktayt. 3 jol menen gara kelet deydi. Adam ölgönde arkaňyzdan soğup barmay toktayt eken. Biroq 3 türlü amaldy kılıp ketseňiz gana artyňyzdan soğup barat eken. Mına oşolardyň birösü imandy bala kaltırıp ketseňiz sizge dua kılsa, je bolmasam sadakatın jariya, meçit salıp, köpüre salıp, jol salıp ketseňiz, oşonon kança el faydalangan sayın sizge soğup kep turat eken. Je bolmasam bir kitap yazıp, ilim kaltırıp, baldardy okutup, talabalardy kaltırıp bir mamleketke bir faydalı bir işke sebep bolsaňyz, mına oşoň ayынан adamlar faydalansa, oşoň ayынан soğuplar barıp turat eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bul kabırdagy bir tuğanyňar 2 rekat namazyň soğuguna muhtaç deydi. Dünýäniň bardygy hiç nerse emes buga, mına oşol kıskaça bir soğup bolgon 2 rekat namazyň soğugu kerek deydi. Rakatan ahabu ila haza min baqiyati dunyakum. Silerdin dünýäňerden 2 rekat jakşyrak bul pende üçin deydi. Hurmatly jamaat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın keremetli Kur'an'da ayatın bayandap, al ayatta Allah Taala ma salakakum fi sakar. Sakarga tozoko emne alıp geldi. Bu tozoko kirip kapsıňar. Bu sakardan yakıp jüresiňer deytken kıyamatda. Sakar bul tozoktun bir örönü. Bul özgöçe bir örön, jana горячий точка. Bul sakarda deneden dagı, söökten dagı kıpın kalbay küygüzöt. Allah'ın kudreti sekundda külgü aylantat, kayra can beret, kayra dene beret, kayra külgü aylantat, söök dagı, et dagı kalbayt, sakar uşunday bir emne, azaptуу tozok. Tozoktun bir özgöçe bir korkunuşlu örönü. Ma salakakum fis sakar. Ne oldu tozakka kirip kapsıňar dese, oşol sakarga kirip kalgandar jogap beretken, lam nakum minal musallin. Namaz okugandardan emes elek. Ve lam nut'imul miskin. Bebeşarga tamak berbeyt elek. Oşoň ayынан bugün öntüp sakarda, tozokta, горячий точкада azaptalyp otabız deytken. Ne üçün bul tozoktun en jaman örönüne kirip kaldıňar? Bul jaka kirişiňerge emne sebep boldy dese, Kuday saktasın, namaz okubay jürgen bolsaňyz, dagı da okubaymyn dep atkan bolsaňyz, Kuday saktasın, towaňyzga kaýtyňyz, namazga kaýtyňyz, bugünden başlap meçit jolun tabyňyz. Antkeni en kıyın tozaka kirip, ne bul jerge kirişiňerge emne sebep boldy dese, lam nakum minal musallin, namaz okubay tilek deyt eken. Namaz okubagandardy mına oşonday bir uluu azap kütet eken. O Allah'ın pendeleri. İnnal gaflata an hazihil haqiqa. Emne üçün bul hakikattan, ölüm hakikatынан, kabır hakikatından, tozak hakikatından biz gapilettebiz, kaydigerbiz. Emne üçün ölböçü deybiz. Je bolbosam, emne üçün mına uşul kançalagan bir tugandарды alып kep koysok dagı bir uşul günge çeyin bir үлgü albadyk, özgörmedik. Kudayıma şükür, men sizleri tanıganıma 2-3 yıl boldu. 2-3 yıldan beri kançalagan adamdарды alып kep koyup atabız. Barıňızlar muhtar akaga okşop namazga kattap jürüp, meçitke kattap jürüp, bir biröwdü sökpey, bir biröwen söküşkenden uruşkanyn körbedik.
Mescit jolundan ушул ооруп жатып калганга чейин калганын көрбөдүк. Ушинтип өлсөңүздөргө сүйүнүп келип көмөбүз. Кетти Кудайга, мына машалла. Тос, Раббим, биз күбөбүз бул муктарды бейишке тосуп ал деп. Бирок эртеден кийин дагы бирөөң өлөсүн, бирок намазчитте көргөн эмесмин мен. Месжит жолунда көргөн эмеспиз, мына аксакалдар менен, жамаат менен бирге. Келиңиздер бир коркпойлубу, бир Кудайга кайтпайлыбы, бир чочубайлыбы, ойгонбойлубу, урматтуу туугандар? Аллах Таала денебизден рухубузду алганга чейин бир ойгонбойлубу? Бул Кудай үчүн рухту кайтарып берүү, рухту алып коюу бул өтө жеңил. Алхамдулилла, өткөндө кеңеш атабызды койдук. Bir кайгырганбыз жок, кубанып эле кеттик, дайым мечитте эле. Бүгүн Муктар аканы коюп атам, мен бир туура балдарына, башкасына, аялына бир боорум оруп, жүрөгүм оруп, бир аз көз жаш кылышым мүмкүн. Бирок чыныгы мунун кабырдагы жашоосу бул жыргал. Буга биз тирүү күбөбүз. Сөзүм куруу болбосун. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар менен отурганда бир кишини алып өттү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул ким дедилер? Бул баягы бузуку капыр я Расулалла деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям важабат dedi. Mildet boldu buğa dedi. Qalu ya Rasulullah ve mel vacaba. O Allah'ın elçisi ne mildet boldu buğa? Ne majbur boldu? Seler tirik güvösüңөр, buzuku jaman dediңerle tozokka kirүүsү mildet boldu dedi. Birazdan keyin dagы bir kişini alıp öttü. Bul kim dediler? Bul bayakı imandуу жакшы kişi, Muhtar akaga okşogan, meşitke kattagan, namazga kattagan dediler. Mildet boldu dedi. Ya Resulallah, buğa emne mildet boldu dediler. Seler tiriүү Kudayдын жер бетинде күбөлөрүсүңөр, buğa 5 mildet boldu deydi. Daim janaza бүтүн можеде мен сабагым бүткөндөн кийин туруп сурап коебуз. Урматтуу жамаат, атам кандай киши эле деп. Баарыбыз бир ооздан жакшы киши эле дейбиз. Не үчүн? Ошол хадистин негизинде. Жакшы деп калса, пайгамбар айткан, чын пайгамбар айткан, адамдардын катарына кошулуп 5 mildet болуп калсын деген максатта атам кандай адам эле, бир тууганым кандай эле деп сурайбыз. Бирок кээде эжем кандай эле, апам кандай эле деп сурагандар дагы бар, ушул жакшы эмес. Сенин эжеңди, апаңды бул жерде бүт эркек жамааты тааныбайт, билбейт, тааныбаш керек, билбеш керек. Ошол биздикилер ушул косягыбыз, ушул туура эмесибиз. Эркектер өтсө, башкалар өтсө сураганыбыз жакшы эми, мамиле кыласың, башка кыласың. Сен аялыңды биякта кошунан каяктан таанысың, сенин аялың жакшы жаман экенин. Аялдарыбыз мына ошол эмне эркектерден оолак, отдельный болуш керек. Эркектер эмне аяшыны башкасын тааныбаш керек. 20 жылдыкта барып аны мен валыска түшпөш керек. Туура эми биздикилер кээде сураганы билиши деле мүмкүн, анткени дайым эле чогуу, 20 жылдыкта чогуу, кафеде чогуу, тойдо чогуу, балким тааныса, балким эриге караганда жашыраган билиши мүмкүн кээ бирөөлөр классташыны. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям силер Алланын жердеги тирүү күбөлөрүсүңөр. Силер жакшы дедиңер 5 mildet болду, жаман дедиңер тозок mildet болду дейт. Урматтуу жамаат, биз дагы мечит жамаатынын аксакалдар менен бирге сиз өлгөндө же мен өлгөндө келип, жакшы адам эле дейли, анткени ошол жакшы деген сөзүбүз не болот экен? Бейишке киришибизге себеп болот экен. Бирок ошол эле учурда кээде бир адамдын тирүү кезинде да баркын билгенди үйрөнөлү. Азыр сурасак кандай адам десек, баарыбыз бир ооздан жакшы адам эле, салих эле дейбиз. Кээде бир бузук өлсө деле ушинтип айтып атабыз. Бирок тирүү кезинде ошону бир жакшы бол, жакшы жака жүр, мен сен эртең жакшы деймин деп оңдоп койгон, түздөп койгондор өтө аз. Урматтуу жамаат, жаназа болсо баарыбыз ишибизди таштап келебиз. Мен өзүм баш болуп азыр сабагымды токтотуп, экзаменимди токтотуп келдим. Бирок тирүү кезинде бир зыярат, бири-бирибизден кабар алуу, бир сылык сөз арноо деген нерсе бизде жок, өлүп калды. Өлгөндөн кийинки биздин бул келип зыяратыбыз башкабыз, бул бир тыйын. Тирүү кезинде келип бир көңүлүн алганды, бир кабар алганды да үйрөнөлү. Сөзүм жалган болбосун, качантан бери ооруп жатат. Могул жерде азыр Муктар ака ооруп атканда зыярат кылгандар кол көтөр десем, саналуу гана адамдар кол көтөрүшү мүмкүн, өзүм баш болуп көтөрө албаймын. Эртең кирем, индин кирем деп жүрүп, мен да өзүм да кире албадым, ошол айылдын имамы катары. Өлгөндө баарыбыз жетип келебиз. Кээде бир туугандар менен ата-энени, кошунаны тирүүсүндө бир кабар алганды үйрөнөлү туугандар. Бул жашоо кыска, убактылуу. Бул убактылуу жашада Мухаммадур Расулулла, Мухаммад Аллахтын элчиси, валлазина ма ашиддау алал куфар. Мухаммад менен бирге жүргөндөр капырларга катаал, капырларды жек көрөт. Ва рухамау байнахум, бирок бири-бирине өтө ырайымдуу, мээримдүү дейт. Келиңиздер бири-бирибизге бир ырайымдуу болуп, бир мусулмандын мусулманга болгон акысы деп мына ошол ооруп калса зыярат кылуу эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям досторуңарды издеп тургула, жоктоп тургула дейт. Эки күн көрбөй калсаң каяктасың де, оорулуу болуп калса больницага бар дейт.
Бирок биз тилекке каршы мусулманчылык милдетти мына ошолап кеп көргө көмгөндө гана пайдаланып калдык. Калган маалда мен мусулманмын, бул да менин мусулман кошунам деген сезим, чувство бизде жоголуп калды. Келиңиздер бир чыныгы мусулманчылыкка, динибизге кайталы. Жашоо кыска экен. Бу Аллах булар ынтымакка келип алсын, бирин-бири урматтап алсын деп мүмкүнчүлүк бербейт экен. Эгер ажал келсе, жана аятта айттым, 1 секунд кечиктирбейт экен дагы, эртелетпейт экен дагы. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер мына ушундай бир кыска дүйнөдө бири-бирибизди урматтаганды үйрөнөлү. Бири-бирибизди сыйлаганды үйрөнөлү. Бири-бирибиздин урматыбызды бир жайына койгонду үйрөнөлү. Бош убактыбызды намаз менен, зикир менен өткөргөнгө аракет кылайлы. О Алланын пенделери. Иннал гафлата ан яумир рахили таж'алул абда фи хасратин. Ахиреттен гафилетте болуу бул пендени эртең кыяматта өкүнүчкө, кайгыга алып келет экен. Келиңиздер мына ошондуктан жакшы амалдарды аракет кылып калалы. Бул убактылуу жашоодо ибадатка бир өзгөчө бир көңүл буралы. Чындыгында Аллага сүйкүмдүү амалдар бул Кудайга баш ийип фарз амалдарын аткаруу. Кээ бир инсандар бош убактыбызды келиңиздер Кудайды зикир кылуу менен өткөрөлү вала марра. Бир жолу болсо дагы. Анткени бул кабырдагылар Аллах мүмкүнчүлүк берсе чыгып бир жолу субханалла десем дейт экен. Аллах мүмкүнчүлүк берсе чыгып бир жолу ла илаха илlallah Мухаммад расулулlah десем дейт экен. Бул кабырдагылар Аллах мүмкүнчүлүк берсе 2 рекет кыскача намаз окусам, ошонун гана сообуга жетпей калды. Ошол эле кошсо бейишке кирип келет элем, аттиңай дейт экен, бирок Аллах таала бул кабырдан бир да адамга мүмкүнчүлүк бербейт. Мына ошол Аллах таала мүмкүнчүлүк бергенге чейин ушул жерде ошол амалдарды аткарып калалы. Хасан аль-Басри бизге окшоп ушинтип кабырга келип, жаназага катышып, эгер азыр биз койгон адам Аллах кайрадан жашоо берсе, эмне кылат десе, я устаз, бул адам көп намаз окуйт дейт. Экинчисинен сураса көп садака берет дейт. Үчүнчүсүнөн сураса кечиримдүү кылат, туугандар менен мамилени оңдойт дейт. Жакшы иштерди кылат, мечитке каттайт дейт. Хасан аль-Басри айтат, сиздерден сурасам деле ошентесиздер азырчы. Хасан аль-Басри айтат, акмактар, жиндилер, кабырдан бир адам кайта элек. Сен ойгон, сөзсүз намаз окушуң үчүн, садака беришиң үчүн, бирөөдү кечиришиң үчүн, кошунаң менен мамилени оңдош үчүн Кудай бир кабырга тыгып, кайра чыгарыш керекпи дейт. Кабырдан канча адамды портерге жүктөп келдик, бирок кайтканда пустой кетип атабыз. Бүгүн да пустой кайтабыз. Тияктан өтө көп алып келдик Татардан, бирок кабырдан өтө алып кете элекпиз. Кыяматка чейин алып кетпейбиз. Демек ушул жерге келип кала турган күнгө урматтуу жамаат, айта берип дамылалар баш болуп, мунар дамыла, сабыр дамыла, өтө бир көп эле эскертүүлөрдү бердик. Бизден башка дагы мына жер кыдырып, дүйнө кыдырып жүрөсөр, барган жердин бардыгында акыретке эскертүү, кыяматка эскертүү, кабырга эскертүү болуп атат. Келиңиздер бир ойгонуп мына ушул кабырга, акыретке даярданалы. Келиңиздер бир жакшы адамдардын сабында туруңуздар, ыймандуулардын катарына кошулуңуздар. Ажал келип монтип дүйнө менен кош айтышсаңыз, артыңыздан бир коркпой турган дуа кыла турган бололу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мусулман менен мусулман эместин айырмасы ал-фарқу байнал муслим вал кафир ас-сала, намаз дейт. Эгер бирөөдүн мешитке каттаганын, намазга барганын, кыблага жүздөнгөнүн көрсөңөр, мусулман экендигине күбөлүк бергиле дейт. Мусулман менен мусулман эместин айырмасы бул намаз экен. Келиңиздер мына ошол намазга, мешитке бекен бололу. Жараткан Аллах таала мына ошол жамааттын урматында ушул мухтараканы, майитти сыйлап келип отурасыздар. Сиздердин урматыңыздарга ушул өткөн инсандарды, жалпы бул жердеги ата-энелерибизди, туугандарыбызды рахматына алып, жайын жаннаттан кылсын.